Сегодня на Олимпийских играх в Париже на ковер вышли три борца нашей национальной сборной. Каждый из них показал достойный результат. Биздин балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекованы колдоп сүрөөнгө алыш үчүн чогулгандар абдан көп. Силердин ар бир медалиңар, ар бир жеңишиңер биз үчүн алтын. Силердин өзүңөр биз үчүн алтынсыңар. Жалпы Кыргызстан эли силер менен сыймыктанат. Кыргыз, казак, өзбек элинин ынтымагы мындан да ары чыңдала берсин. Сейитбек уулу Мунарбек. Бокс бойынша Кыргыз Республикасының құрама командасының спортшысы. 10 миллион сом сертификат жана автоуна менен сыйлана. Эркинбаев Азат Сталбекович, грек-рим күреші ойынша, Кыргыз Республикасының құрама командасының башқы машықтыруучусу. 6 миллион 600 мин сом сертификат менен сыйланады. Спорттогу тарыхыбызды кайрадан алтын тамгалар менен жазууга багыт алалы, жол чабалы.